Биздин президентибиздин чечими менен биздин ушул мектебибиз заманбап, жаңы технологияларга ээ болсун, маалыматка мурункудай 4 жылда бир жолу жанагындай повышение квалификации деген курсту күткөнгө убакыт жок. Азыр ушунчалык тез өзгөрүүдө дүйнөбүз дагы, технологиябыз дагы, баардыгы. Ошондуктан президентибиздин чечими менен ал киши тапшырма берип атат, коюп атат, бир жылда баардыгын алып бергиле деп атат. Билбейм, биздин Министрлер кабинети баардык мугалимдерге ноутбук алып бергиле деген тапшырманы бизге берди президентибиз. Бул, албетте, ушул эмки жылы буюрса жазы менен биз баштайбыз. Албетте, STEM мугалимдерден биринчи баштайбыз. Биз айтып атпай элек, мындайларга берелик. Президентибиз баардыгына 100%.